Бул жогорку соттун архив сакталуучу жайы. 1962 жылдан бери жарандык, кылмыш, экономикалык административдик иштердин аныктамалары менен катар токтомдору сакталып келүүдө. Дал ушул жерге судьялар келип, кандайдыр бир ишти кароо зарылчылыгы жаралса, аны издеп таап карап алышат. Документтердин кагаз түрүндө сакталышы бир чети кооптуу, бир чети машакаты көп дешет адистер. Биздин өз үстүн структуралык бөлүмдөрдө каралган иштер сакталат. Мындан башка өздүк курамдын иштери 75 жыл сакталуу мерчеми менен турат. Мунун баары бизде нускаманын негизинде ошолдо жогорку соттун, Кыргыз Республиканын жогорку сотунун жана жергиликтүү соттордун архиви боюнча деп нускаманын негизинде иш алып барабыз. Электрондоштуруу системасына ылайык эми кагаз түрүндө документтерди сактоо артта калды. Ушул тапта жогорку сотко атайын багыттагы AX сканери сатып алынган. Техника эки режимде иштейт. Кол менен саатына 840 баракты сканерден өткөрүү мүмкүн болсо, автоматтык режимде 1400 баракты электрондоштура алат. Аракет судьялардын тиешелүү документтер менен тез убактын аралыгында таанышып алууга жол ачат. Ручной режимде көргөзүп кетсем, эки түрдүү айнек болот. V-образдуу айнек. V-образдуу айнек бул атайын делаларга ылайыкталган, анан жалпак айнек. Жалпак айнек бул газета журналдарды сканерлөөгө ылайыкталган. Бул автоматический режимин көргөзүп кетейин. Автоматический режим автоматтык түрдө иштей берет. Бир гана бияктан барактарды которуп турабыз да. Сканерден өткөрүлүп электрондоштурулган документтердин бардыгы дата борбордо сакталат. Мында маалыматтардын коопсуздугуна 100% кепилдик бар. Ага өлкөдөгү бардык сот системасы туташкан. Сот мекемелери Кыргыз Республикасынын жабык коопсуз канал менен бардык түйүндөр менен кошулган. Бардык маалыматтар коопсуздук түрдө сакталат. Дата борборунун эң негизги артыкчылыгы бул маалыматтардын коопсуздук сакталышы. Ар бир сот өкүлдөрү өздөрүнүн маалыматтарын онлайн түрүндө ала алат. Ушул тапта өлкөнүн жергиликтүү сотторунда автоматташтырылган маалыматтык тутуму орнотулуп иштеп жатат. Азыркы учурда биринчи инстанциядагы 64 сот жана экинчи инстанциядагы 2 пилоттук сот туташтырылган. Быйылкы жылга экинчи жана үчүнчү инстанциядагы сотторго автоматташтырылган маалыматтык тутумун киргизүү мерчемделген. 2020 жылдан баштап сот программасы экинчи инстанцияга кирип баштады. Экинчи фаза. Азыр апелляциялык түрдө даттанылган иштердин баары сот программанын ичинде жиберилип атат экинчи инстанцияга. Анан ошол жактан каралып атат. Доогер болсо дагы, жоопкер болсо дагы, жабырлануучу болсо, айыпталуучу болсо дагы баарына өздөрүнүн коддору берилип, ал системалардан өзүнүн ишин кандай жүрүшүн, качан кимге түштүү, ал кайсыл стадияда келгенин бүт баарын карай алат. Санариптештирүүнүн алкагында азыр 100 чукул сот залында видео жана аудио фиксация орнотулган. Ага ылайык ар бир сот аудио жана видео көзөмөлгө алынып, ачыктыкты айгинелейт. Буга дейли айыпталуучулар протоколдо жазылган сөздөр туура эмес болуп калды деп нааразычылыгын билдирип келишсе, азыр андай көрүнүш артта калды. Бул жерде атайын камера коюлган, 360 градус менен полный тартылат да, көрсөңүз көрүшүңүз болот. Ар бир тараптын алдында өзүңөр көрсөңөр болот, камера, микрофондор турат. Айтылган сөздөрү так өзүнчө болуп жазылып түшөт системага. Кандай айтабы, бүт баары сөздөрүн баары ушул системага жазылат. Эгер кийин ал ошол жазууну алгысы келсе, сотко карап алса болот. Бирок муну башка жака жайгоого мындай тил кат алат да. Санариптештирүү ыкмасынын сот системасына киргизилип жатканын президент Сооронбай Жээнбеков жеринен көрдү. Өлкө башчы жогорку сотко баш багып, андагы маалыматтарды иштеп чыгуу борборунун ишмердүүлүгү менен таанышып, жогорку соттун судьялары менен жолугушту. Анын жүрүшүндө онлайн видео конференция байланыш аркылуу жергиликтүү соттордун судьялары катышты. Президент сот системасын санариптештирүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгын белгиледи. Анткени бул коррупция менен күрөшүүдө жана адам факторун азайтууда негизги курал болуп саналат. Санариптештирүү бир гана жогорку сотто эмес, жалпы сот системасында боюнча жүрүп жатат. Азыр эмне билесиздер, залдардын жарымынан көбү заманбап технологиялар менен камсыз болду.
эми ушуну ишке ашырыш керек. Мына мен президент катары сот системасы саналатчылыгы өзгөчө мааны берем. Сот системасын ишмердүүлүгүн жакшыртууда жыл сайын тармакка жетиштүү каражат бөлүнүп келет. Өлкөдө көз каранды эмес, сот системасын калыптандырыш үчүн бюджеттен 2019 жылы 2 миллиард 154 миллион сом бөлүнгөн. Бул каражат 2018 жылга салыштырмалуу 35% көп. Ал эми үстү-үстөгү жылга 2 миллиард 193 миллион сом бөлүндү. Өлкө башчы сот системасына материалдык жактан колдоо дагы да улана берерин билдирди. Башкысы соттук укуктук реформаны ишке ашыруу. Бул багытта судьялардагы кайдыгер карабастан көмөк көрсөтүп, адилеттүү, гумандуу жана ачык сот системасын орнотууга кириптер болуусу зарылдыгын президент Сооронбай Жээнбеков кошумчалады. Сот системасына материал жактан дагы колдоо биз тараптан болот. Анткени сот системасы бул өзүнчө бийлик бутагы. Сот системасынын таасири абдан чоң. Адамдын тагдырына, мамлекет тагдырына жоопкерчилик таасир абдан чоң да. Ошон үчүн сиздер сот реформасын ишке ашырганга абдан көңүл буруңуздар, буруп үлгү болуңуздар. Деген менен судьянын дили, дүйнөсү тазалмайын, сот системасы тазаланбайт. Реформа жүргүзүү кыйынчылыкка турат. Өлкө башчынын АБИР оңолмоюнча аталган тармакты илгерилетүү мүмкүн эмес деп айтканы жүйөлүү дешет саясат таануучулар. Адилет судьялар аз эмес, а бирок баары эле акыйкат иштеп кетти деп айтуу кыйын. Президент дагы айтпадыбы? Баардыгын саясий эрк керек дедиле, аны саясий эрк бар бизде, жасап атабыз. Айлыгыбыз төмөндөдү эле, айлыктарын да көтөрүп бердик. Көрсүн мына нравственность жагына, нафсына мамиле көңүл ушака буруш керек турбай дейм. Анан ошо коллективде, мамлекеттин өзүндө, системасында ошо тарбия иштери деле жүргүзүлбөй солгун болуп калып атат кээде. Кээ бир мекемелерде, кээ бир министрликтерде. Ошон үчүн бул ушуга да көңүл бура турган, айрыкча ошо судебный системада буга көңүл бура турган маселе болуп атат да. Сот реформасын жүргүзүүдө карапайым калктагы көмөк берүүсү керек деп эсептейт Орозбек Молдалиев. Ошол сотторду ким пара берип атат? Өзүбүздүн эле жарандар кылмыштан буйтап кетиш үчүн сотторго пара берип, сотторду ошондой иш кылып атпайлыбы? Анан ошол өзүбүз дагы ушул кылмыштуулукка төртүп атканыбызды моюнга алышыбыз керек биз ошондо. Эл дайыма акыйкатты талап кылат. Соңку жылдары сот системасын реформалоо аракетинин күч алышы дал ушундан. Акыйкаттыкты жана адилеттүүлүктү орнотуу башкы максат. Мындан улам быйыл 1 январдан тартып жаңы жазык, жазык процессуалдык, жазык аткаруу, жоруктар тууралуу кодекс жана тартип бузуу жөнүндө кодекс күчүнө кирип, судьялардын ишти кароодо жана тыянак чыгарууга өбөлгө болду. Салбат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.